Азыр Бишкектин аймагы 12900 гектар, реформадан кийин 37800 гектарга чейин кеңейтилет. Албетте, мындай болгондо Борбордун калкынын саны да өсмөкчү. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча шаарга Аламүдүн жана Соклук райондору кошулса, калктын саны дагы 105000 кишиге көбөйөт. Маалыматтар боюнча Бишкек шаарына мурда Аламүдүн жана Соклук райондорунун курамында болгон 15 жаңы конуш жана бир нече контурлар киргени турат. Аламүдүн айыл аймагы Маевка, Пригородная, Төмөнкү Аларча, Лебединовка жана Көкжар айылы, Анарбак конушу жана Каражыгач айыл аймагынын 544, 545 жана 552 контуру, Актөбө айыл аймагына караган Алтын Казык конушу, Таштөбө айыл аймагынын Ортосай айылы, Мыкан айылы менен Ленин айыл аймагына караган Акжар, Нургожо Ата жана Адилет конушу. Ал эми Соклук району боюнча Орок жана Новопавловка айыл аймагы, Атбаша айыл аймагына караган 177-чи контур Бишкек шаарынын карамагына кирет. Ошондо Бишкек шаарынын батыш тарабы Соклук, чыгыш жагы Ысык Ата райондоруна чейин кеңейтилет. Ал үчүн бюджеттен 4,5 миллиард сом каралды. Ошондо Борбор келечекте 2 миллион эл жашаган шаар болот. Бишкекте тегеректен 12 айыл өкмөт, Соклук, Аламидин райондорунун 12 айыл өкмөтү кошулат. Ошондо Бишкек шаар бүгүнкү күндө 12900 гектар болгон болсо, биз деген 38 000 гектар кошулат да. Ошондо биз 3 эсе кеңейген болобуз Бишкек шаары. Административдик аймактык реформаны жүргүзүү министрлер кабинетинин быйылкы жылга койгон 5 максатынын бири. Бишкектин аймагын кеңейтүү келечекте чоң өзгөрүүлөргө алып келет. Бул негизинен шаардын инфратүзүмү заманбап шартка ылайыкташтырылат дегендик. Жол тыгындарын азайтуу үчүн шаардын бир нече жерине айланма көпүрлөр курулат. Шаар тургундарын күнүмдүк кыймылда коомдук транспорт толугу менен тейлейт. Жайга чейин кичи автобустар шаар четине чыгарылып, борбордук көчөлөрдө чоң автобус, троллейбустар гана эл ташыйт. Өзүңүздөр билесиздер, Бишкек шаарына 1000 автобус алганбыз, бюджеттин акчасынан бөлүп 1000 автобус. Андан сырткары ар кайсы булактардан алып отуруп 1,5 000 автобус алып атабыз. Ушу жайга барып май июндарга барып туруп, Бишкектин ичинде маршрут калбайт, бүт автобустар жүрөт. А маршруттарды ошо сиздердин айылдарга, райцентр жана кичи шаарлардан Бишкекке каттап турса болот да. Өткөн жылдын декабрь айынын 6-сында өткөн парламенттин отурумунда министрлер кабинетине караштуу мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттиктин директорунун орун басары Мурат Байдылдаев Борбор калаанын 2025 жылга чейинки башкы планы бекитилгенин, ага 12 айыл аймагы киргенин билдирген. 25 жылга чейин генплан шаардык жогорку кеңеш менен бекитилген. 25 жылга чейин. А жерде 12 айыл өкмөт ичинде деп туруп көрсөтүлгөн, уже бекилген. Но ошонун баары каралып атат бүгүнкү күндө. Ошол расчёттор менен каралып атат да, туура түшүнүңүзбү? Азырда коммуникациялар бар, жолдор бар, ошонун баары каралып атат. Азыр өлкөнүн административдик аймактык бирдиктери 7 облустан, 40 райондон, 38 шаардан, анын ичинде 2 республикалык маанидеги шаардан жана 452 айыл аймагынан турат. Ушул 452 айыл аймактын ичинде 62 айыл аймагы бир гана айылдан турат. Аларда жашаган калктын саны 148-ден 10870 адамга чейин түзөт. Ошол эле учурда өлкөнүн башка райондорунда курамына 10 ашык айылды камтыган айыл аймактары да бар. Заман алга умтулуп, элдин саны өсүп жаткан шартта реформа кылуунун зарылчылыгы айыл аймактары менен шаарлардын социалдык экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатып, заманбап башкарууну уюштурууну камсыз кылуу керек болду. Президент Садыр Жапаров пилоттук шартта башталган административдик аймактык реформанын артыкчылыгы убакыттын өтүшү менен өзүн актай тургандыгын жана элге пайда алып келе турган натыйжасы айкын көрүнөрүн баса белгилеген. Нургүл Жумабекова, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.